Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы. Студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Аэропортто унаанын багажынан жансыз денеси табылган курьерди өлтүрүүгө шектелген адам кармалды. Милиция эмне дейт? Кайберин аткан депутат, интернетте фракция лидери Турускуловтун сүрөтү талкууга түштү. Бишкекте бокс боюнча чемпионат башталды. 66 мушкерден тандалып 31 октябрь күнү финалдык беттешке чыгышат. Манас аэропортунун унаа токтотуучу жайында токтотулган автоунаанын багажынан жансыз денеси табылган курьерди өлтүрүүгө шектелген адам кармалды. Бул тууралуу милициядагы булактар билдирди деп Вести Кейджи жазды. Шектүү 25 октябрда кармалган. Ал буга чейин бир нече жолу жашы жете элек кызды зордуктоо жана башка кылмыштар боюнча соттолгондугу айтылууда. Кишини өлтүрүү кылмышы 18 октябрда жасалган. Ал күнү шектүү такси айдап иштеген. Бул тууралуу маалыматты жазган Вести Кейджи булагы резонанс жараткан бул кылмышка шектүүнүн кармалгандыгын милиция ырастагандагы четке каккандагы жок деп белгилейт. Эске салсак, буга чейин дайыны жок болуп жаткан адамдын жансыз денеси 24 октябрда табылган. Маркум эгиз түгөйү менен чогуу Түркияга акча жеткирип иштегендиги айтылган. 25 октябрда УКМКнын убактылуу кармоочу жайынын камерасынан чыгуудан жана сот отурумуна катышуудан баш тарткан мурдагы премьер-министр сотко күч менен алынып келинди. Бул окуя түйүнү чечилбей жаткан башка маселени чечкендей болду. Ал кайсы маселе? Алдыдагы сюжет. Экс-президент Алмазбек Атамбаев Батукаевди бошотуу боюнча башталган сот процессине келүүдөн баш тартып, сот эң башкы айыпталуучу Атамбаевсыз өтүүдө. Суракка келүүдөн баш тартып, акыры адам өлүмү менен коштолгон атайын операция менен кармалган Атамбаевдин сотко келүүдөн баш тартуусу бийлик үчүн дагы бир баш оору жараткан. Сот алгач Атамбаевди күч менен сотко алып келүү чечимин чыгарган менен Атамбаев ачкачылык жарыялай тургандыгын жарыялаган соң, алгачкы соттук отурумду Атамбаевсыз эле өткөрө берүү чечимин кабыл алды. Экс-президентти колу бутун толгоп сотко алып келүү чоң резонанс жаратып, эл аралык коомчулуктун дагы көңүлүн бурмак. Юристтер айыпталуучу сотко келбей койсо болот, болбойт деп талашып, бийлик эмне кыларын билбей жаткан учурда бул туңгуй кабалдан чыгуунун жолу өзүнөн өзү пайда болду. Абакта жаткан мурдагы премьер-министр Сапар Исаков дагы сотко нааразычылыгын билдирип, сотко келүүдөн баш тартты. Бирок бул жолу сот органы Исаковду Атамбаевди эркелеткендей эркелетип отурган жок. Күч менен алып келүү чечимин кабыл алып, эртең менен УКМК кызматкерлери Сапар Исаковду камерасынан сүйрөп чыгып сотко алып келишти. Бирок Сапар Исаковду соттун имаратына алып келген менен ал кароол бөлмөсүнөн чыгуудан баш тартты. Сапар Исаков күч колдонуу менен алып келиниптир. Бул мыйзамды бузуу менен жасалган иш аракет, себеби мыйзамга ылайык соттун ошол күч мажбурлоо түрүндө адамды сотко алып келүү токтому соттук приставтар тарабынан аткарылат. Бул жерде УКМКнын ошол сотрудниктери күч колдонуу менен алып келиптир. Бул мыйзамга туура келбейт. Ошондой эле эмне үчүн Сапар Исаков сот отурумуна катышпайм деп жатат? Бир гана Сапар Исаков эмес, бүгүнкү күндө баардык айыпталып жаткан адамдар сот отурумуна катышпайбыз деп жатат. Себеби иш боюнча эң маанилүү, эң башкы эки күбө суралбай жатат. Алар үч жолу соттун катын алган, сотко кел дегенчи. Ошого карабастан соттун чакыруусун игнорировать этип, четке кагып келбей жатышат. Ошентип Сапар Исаковду күч менен сотко алып келүү аркылуу Атамбаевдин сотко келбей койгон маселесине чекит коюлду. Эми Алмазбек Атамбаев сотко келүүдөн баш тартса, Сапар Исаков сыяктуу күч менен алынып келинет. Ал эми камерасынан күч менен чыгарылган экс-президент кандай кадамга барат? Ал башка кеп.
Кайберен аткан депутат, Республика Атажурт фракциясынын депутаты Жыргалбек Турускуловтун атылган кийик менен түшкөн сүрөтү социалдык тармакта жарыяланып, коомчулуктун талкуусуна түштү. Бирок азырынча депутат сүрөттү тактайдагы четке кага дагы элек. Өткөн жумада Жогорку Кеңеште айрым жаныбарларга аңчылык кылууга тыюу салуу боюнча мыйзам долбоору каралбай калган. Мыйзам долбоорго каршы чыккан депутаттардын арасында Жыргалбек Турускулов дагы бар. Алимент төлөбөгөндөр камалат же болбосо чет элге чыга албайт. Бул тууралуу мыйзам долбоору сунушталып жатат. Мыйзам долбоорунун автору депутат Айсулуу Мамашеванын пикиринде учурда алимент өндүрө албай жүргөн энелердин саны күн сайын өсүүдө. Аны менен катар балдардын укугу корголбой жатат. Ошондон улам бул мыйзам долбоорун токтоосуз кабылалуу зарыл деп эсептешет адистер. Чынын айтсам, мен да кээ бир коллегаларым бул мыйзамга каршы добуш беребиз деп айтып атат азыр. Анткени ар кандай сөздөрдү уккам, ошол жакшы аялдардан эч ким таштап кетпейт, кетпейт деген кептерди уктум. Бирок эч ким ушул баланын укугун боюнча сүйлөгүсү келбейт. Биз ушул мыйзамды чыгарган себеби бул деген баланы коргош үчүн бул мыйзамды жазып чыкканбыз. Анткени сиз бүгүн көргөндөй, ушул көбүнчө бул мыйзам айымдарга тиешелүү, бирок ушул алиментти төлөгөн учурунда сиз бул сиздин өзүңүздүн мындай аялыңызга төлөбөйсүз. Сиз бул алиментти балаңыз үчүн төлөйсүз. Аялдан 10,000 сом пара талап кылып, Свердлов райондук милициясынын тергөөчүсү кармалды. Ал аялды интимдик мамилеге мажбурлап, автоунаасын өзүнө каттатып берүүнү сураган. Бул тууралуу Вести КЖ сайты жазды. Маалыматта аял өзүнүн уулун чаап жиберип, бала атасына даттанып айтып барганы, ал милицияга арыз жазгандыгы айтылат. Милиция бөлүмүндө тергөөчү аялга баладан баш тартуу арызын жазууну сунуштап, антпесе кылмыш ишин козгоого туура келет деп түшүндүргөн. Ошондой эле жарандык мамилелер боюнча иштин оң чечилиши үчүн тергөөчү аялдан 10,000 сом жана ага катталган автоунааны өзүнө каттатып берүүнү талап кылган. Кийимелер чогуу шаардын четине чыгышып, машинанын салонунун тергөөчү аялга түшүк мамилесин сунуштаган. Эске салсак, буга чейин дагы Свердлов райондук милициясынын тергөөчүсү 10,000 сом пара опузалаганы үчүн кармалган. Бишкек шаарында өзүн УКМКга караштуу коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын бөлүм башчысы жана кызматкери катары тааныштырып, ишкерден акча опузалаган жарандар кармалды. Бул туурасында УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда, кармалган кишилер атайын кызматта иштебейт. Алар мындай алдамчылык менен ишкерден акча өндүрүүнү каалашкан. Жеке ишкердин ишмердүүлүгүн текшеребиз деп коркутуп, 2,000 доллар талап кылышкан. Алар каражаттын 1,000 долларын алып жатканда финполиция кармаган. Колго түшкөндөр азыр камакта, кылмыш иши козголуп, тергөө иштери башталгандыгы айтылды. УКМК аталган фактылар боюнча кармалган адамдардын сүрөттөрүн жарыялап, жабыркагандар болсо 0312-66-04-75, 0312-62-65-04 ишеним телефондоруна кабарлап коюуну өтүнөт. Мэр Азиз Сурахматов шаардыктардын үйүнө жылуулук берүүнү тапшырды. Бул туурасында муниципалитеттин маалымат кызматынан билдиришти. Калаа башчысы дем алыш күндөрү вице-мэрлер менен биргеликте райондордун кышка даярдыгын текшерип чыгышкан. Ал арада синоптиктер жакынкы убакта суук түшөрүн айтышып, мындан улам мэрия 1 ноябрдан тарта жылуулук берүүнү пландап жаткандыгын кабарлады. Азырынча буйрук чыга элек, бирок 1 ноябрдан тарта берүү болжолдонуп, биринчи кезекте социалдык объектилерге, андан соң шаардыктарга берилет дешти мекемеден. Эми спорт жаңылыктарынан. Спорт адамды карытпайт демекчи, 80-нчи жылдары волейбол ойноп көптөгөн ийгиликтерди багынткан. Азыр 50 жаштан ашып калса дагы волейбол ойноп тубаса талантын өнүктүрүп келе жаткан мыкты спортчулар бар. Жылына 4 жолу Кыргызстанда ардагер волейболчуларынын арасында республикалык турнир өтүп келе жаткан. Кече Бишкекте турнирдин финалдык беттешүүсү болду. Буга чейин Кыргызстандын ар кайсы район шаарларынан курама командалар катышып, финалдык беттешүүдө ардагерлер жана Каракулжа командасы катышты. Оюн кызуу жүрүп, Каракулжа командасынын спортчулары дагы деле күч-кубатта экендигин көрсөттү.
Алардын күжүрмөн эмгеги команданын ичиндеги ынтымага, достугу Кыргызстан боюнча биринчи орунга чыгып, чемпион болууга жетишти. Бул оюн 1980 жылы башталган. 4 район баштаган мына Табышака караулжадан Өзгөн, Сузак, Нокатып. Азыркы күндө мына 10 команданы көрүп атабыз. Жаштардын 16 команда ойночу, ар бир областтан, райондон. Ошол уланып мына 80 жылдар ойногон балдар 55'ке чыккан экенбиз. Бүгүн жакшы оюн болду, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жылдын жыйынтыгы боюнча Караулжа 50 жаштан жогорку курама команда биринчи местан алды. Буйруса дагы алдыда оюндар бар. Жылда ушул турнир болот экен. А бул жерде ошо Караулжанын ынтымагы чогулуп, ошо быйыл өзүнчө клуб түздүк эле. Ошо клубтун түзүп ынтымактын результаты мына бүгүн көрүп атасыздар. Караулжа командасы Кыргызстандын ардагерлер лигасында биринчи местан алып отурат. Бишкекте бокс боюнча Кыргызстандын чемпионаты башталды. Бүгүн Кабаулу Кожомкул атындагы спорт ордосунда башталган турнир 31 октябрга чейин уланат. Бул тууралуу Жаштар иштери, Дене тарбия жана спорт агенттигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, мелдешке 7 облустан жалпысынан 66 мушкер катышат. Алар 8 салмактык категория боюнча күч сынашат. Тандалгандар 31 октябрда финалда таймашат. Мына ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.